Бүгүнкү күндө облус боюнча 30 мугалим жетишпейт, 30 мугалим жетишпейт. Анын ичинен 20сы кыргыз мектептери үчүн, ал эми 10 мугалими орус мектептери үчүн жетишпейт. Көбүнчөсү ушул башталгыч класстын мугалимдери жана англис тили сабагынын мугалимдери. Негизинен ар бир предметтен бир экиден мугалим жетишпейт. Ал эми жетиштүүсү ушул кыргыз тили жана адабияты сабагынан жалпы эле облус боюнча мугалимдер жетиштүү. Анан бул ушул квартал сайын бизде болуп турат, маалымат алып турабыз да. Айрым учурда мугалимдер декретке чыгып кеткен учур болот, айрым учурда декреттен келген мугалимдер болот. Бул маалыматты биз байма бай үзгүлтүксүз Билим берүү жана илим министрлигине маалыматыбызды жөнөтүп турабыз. Бул каралып атат жергиликтүү бийликтен дагы. Көбүнчөсү ушул мугалимдердин азыр айлык акысы да жогорулап калбадыбы, ошону менен катар эле талап дагы абдан күчтүү. Акыркы жылдары мугалимдердин айлык акысы мурунку жылдарга салыштырмалуу көбөйгөн. Учурда жогорку окуу жайлар менен иш алып барылып, мугалимдердин жетишсиздигин жоюу аракеттери көрүлүүдө. Нурбек Шабаданбек уулу, Бекжан Жумабеков.